чекарада биз эмнени түшүнөбүз? Эки кошуна дагы бири-бири менен сүйлөшкөндөн кийин эле анан чекарасын чекти коюп алып, анан дубал курат да. Ошол сыяктуу деле эки тарап тең бир чечимге келиш керек да. Ошол эки тарап чечимге келгиче ошол жерде жашаган элдер эки тараптан тең катуу кыйналып атышат. Бирок биз тарапты ала турган болсок, мына 2011 жылы эле ошо границанын жанында жашаган, чекаранын жанында жашаган айылдар жөнүндө атайын мыйзам кабыл алыппыз. Анан өлкөлүк деңгээлиндеги чоң бир программаны жогорку кеңешке келип бекитсин дегендей эле да. Ошонун алкагында жанагындай жардамдардын баарын берели деп. Тилекке каршы ушу 2011 жылдан бери такыр каралбай калган экен. Азыркы мына өкмөт ушунун үстүндө иштеп атыптыр. Бир ай биз мөөнөт бердик. Ошо кандай жеңилдиктер болот. Канткенде биз ошол жакта жумушчу орундардын баарын көбөйтө алабыз. Канткенде ошол жактан ички миграцияны токтотуп, ошол жакта жаш балдарыбызга кандай үйлөрдү салып бере алабыз. Ушундай айтор бүт программалардын баарын карап чыгышыбыз керек да. Чек араны пограничниктер эмес, армия эмес, ошол жерде жашаган эл кармайт да. Аякта эл жок болсо, чек араны кайтарыш өтө кыйын болот. Ошондуктан биз биринчи орунда ошол жакта жашап аткан элдин жашоо турмушун оңдотушубуз керек эле да. Жалпысынан өзүңүздөр билесиздер, мына кыргыздар жашаган айылды бүт өзбек өкмөтүнүн мүмкүнчүлүктөрүнүн баарын чогултуп туруп, бир 40 күндүн ичинде татынакай бир чоң айылды капиталдык ремонттон өткөзүп, жашоо турмушунун баарын оңдоп кеткенин билебиз да, жаныбыздагы Өзбекстан өлкөсүндө. Ошондой сыяктуу кылып биз дагы ошо азыр чыңалып аткан жерди кыргыз өкмөтүнүн, парламенттин болгон мүмкүнчүлүктөрүнүн баарын ошол жака жумшап, биз аякта элди жалгыз калтырбашыбыз керек да. Жок, ушундай талаптын баары коюлду. Бир айдын ичинде ошо программа келе турган болду. Мен да колуман келген жардамдын баарын берем дедим. Бөлөк депутаттар дагы берсе керек. Биз ошо программаны жазып, финансировать эткенге акчанын булактарын таап, буюрса ушу май айынын ичинде ошондой өлкөнүн деңгээлиндеги программаны бүт бийлик бутактарын президент баш болуп ушу программаны бекитип кол коюп берип, турмушка аша тургандай кылабыз деген үмүтүм бар.